Достор, мобу экрандагы жаңы тууган музоолуу уй сатылат. Бүгүн 23-февраль 2026-жыл. Чүй облусу, Жайыл районунда, Кара Балтада дейт, достор. Мобу Ала Тоо кош швиц порода, экинчи туут уй сатылат. Мына, бою 1,40 дейт, азыр 18-20 литр сүтү бар экен. Музоосу ургачы дейт, желиндери жумшак, төрт желиңи тең рабочий экен, жоош теппейт, карец эмес дейт, достор. Жети областка доставкасы бар экен. Баасына келсек, 270 000 сом экен. Мобу музоосунун тууганыга 7 күн болуптур, достор. Мына, желиндери бүт рабочий, текшерип көрүп көрдүңүздөр. Мына, жебиши таза дейт. Номерди калтырам, толук маалымат алып, соода кылсаңыздар болот. Мама.